Протокол деген жүздөп протоколго кол коюлат. Кыргыз менен казактын ортосунда, билесиңерби, эмне деген келишим бар? Түбөлүк достук деген келишим бар. Иштеп атабы? Тажиктердин ортосунда жокпу? Тажик кыргыздын ортосунда жокпу? Бар. Стратегиялык. Суроо эмес. Мен жооп берип атам сага. Ошол келишимдер иштебей атса, анан бир гана Мадумаров койгон келишим иштеп атса, азамат Мадумаров. Негизи жакшы. койдуңуз беле ошол, негизи ошону айтып. Эмнени койдуңузбу? Колдучу. Эмнеге? Ошол келишимге, 49 жылга берүү боюнча. 49 жылга келишим. Жол Биз тажик боюнча. Биз тажик тарабынан, эгерде талаш болуп аткан болсо, ал текстти карагыла. Бизден акылдуу, бизден эстүү муун келгенде, алар чечкенге чейин биз ушул жолдон өтүп турабыз деп турабыз. Ушул жолдон өтүп турабыз маселе чечилгенге чейин. Алар айтып атат, биздин дагы талаш жерибиз бар. Алар электр энергиясын өткөрүшү керек, тартыш керек. А муну азыр кыргыз бийлиги унчукпайт, дым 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 айтпайт аны. Биз ошол учурда Тажикстандын дагы жерин алып атабыз. Биз алар биздики деген жерди биз алып атабыз. Ошентип алмашып атат. Кайсы Алар жер, кайсы жер ошондо фактически? Окудум деп атпайсыңбы? Көрдүңбү, окудуң да. 205 гектар. Болуптур да, окубайсыңбы анан? Ошол. 205 гектар жер. Жок, беш. Анан бизден кара, электр линиясын тартып өткөнгө, а бизден баягы 270 метр жер.